Тону жер деген, ак калпак кыргыз эл деген, мейманы келсе дайыма ийиле басып кел деген. Ассалому алейкум, ак нускалуу ак калпакчан аталар, ак пейилдүү ак жоолукчан апалар! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! «Ак таңдай» теледолбоорунун «Алтын комуз» байгесине арналган акындардын аламаны тамашалуу шоу программасы. Аты айтып тургандай эле, бүгүн айтыш өзгөчө, бүгүн эрежесиз айтыш. Мына ушул айтыштын эрежелери менен сиздерди тааныштырып койсом. Биринчиси, ар бир жупка эки раунд 15 минута убакыт берилет. Биринчи раундда 10 минута убакыт, ал эми чечүүчү экинчи раундда 5 минута. Экинчи шарты: калыстар курамы үч кишиден турат. Үчүнчүсү, калыстар түстүү белгилерди көтөрүү менен акындарга упай берет. Акындар эки түстөгү кийимдерди кийишет. Менин оң тарабымда кызыл чапанчан акындар, ал эми сол тарабымда көк чапанчан акындар. Эгерде калыстар тобу кызыл чапанчан акынга өз упайын бере турган болсо, кызыл белги көтөрүлөт. Ал эми көк чапанчан каршылашы өзгөчө учкул сөзү үчүн калыстар көк белгини көтөрөт. Кийинки шарты: акындарга атайын даярдалган бирдей түстөгү кийимдер кийилет, жаш курактары чектелбейт. Ал эми жетинчи шарты: калыстар деңгээли төмөн же сөз байлыгы начар акындарды дароо токтотуп, күйөрмандардын баасын эске алуу менен таймаштан чыгарууга укуктуу. Жана ошондой эле акындарга чыныгы тамаша, учкул ой, курч сөздөргө баа берилүү менен бирге, жана ошондой эле калыстар тобу төмөндөгүдөй кара түстөгү белги берүү менен биргеликте акынды оюндан чектетет. Кыздар, чоң рахмат. Кийинки шарты: ар бир аламан айтыштагы жупка деңгээлине жараша акчалай сыйлык берилет. Ал эми акыркы шартыбыз: акындар аламан учурунда биринчи жуптан жеңгени экинчи же болбосо кийинки акындар менен айтышат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, анда эмесе бүгүнкү айтыштын калыстар курамы менен тааныштырып койсом. «Ак таңдай» теледолбоорунун алкагындагы «Алтын комуз» байгесине арналган акындардын айтышындагы калыстар тобунун курамы: Кыргыз Республикасынын эл артисти, калыстар тобунун төрагасы Түгөлбай Казаков. Чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын эл артисти, калыстар тобунун мүчөсү Табылды Актанов. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, калыстар тобунун дагы бир мүчөсү Сатыбалды Турапов. Кайрадан эле алдыңыздарга Сапарбек Зулпуев. Сапар акынга атаңдаш болгон Жеңишбек Маматов. Акындар, беттешүү! Орун алабыз. Биринчи раунд. Айланайын жеңишим, жакшы эле болду келишиң. Алтындай болгон жеңишим, жакшы го сени көрүшүм. Канаке, кезек берейин, жаке, кандай болот төгүшүм? Тозуп алдың, агайым, кут болсун бирди жеңгене. Жеңип алып бул жерден кеткиси дагы келбеди. Олтура берип жанатан өзүн өзүн алганбы, тушака байлап салганбы? Ошол тушоону мен келдим, агайым, сизден чечкени. Эй, тушоомду балам чечем дейт, а тушоомду балам кесем дейт. Кагылайын, шакиртим ырдап сенден өтөм дейт. Раз устаттан шакирт өтөт дейт, сынайынчы өнөрүң. Канаке дагы ырдап көр, бүгүн өнөрүңдү көрөмүн. Чынында эле, агайым, сынайсың бүгүн чамамды. Таймашка түшүп калган соң атасын балаң аяйбы? А бирок ата боорукер балдарын бир аз аяйбы, жыгылар кезде таяйбы? Эл деле күбө, баарынан атасы баланы сабайбы? Атам менен чыгам деп бул кубанып келген турбайбы. Айтышам деп мен менен бул кубанычына кубаныч уланып келген турбайбы. Анан аяп койгун мени деп атайы суранып келген турбайбы. Сыйлап ырдап олтурсам, тийиштиңиз өзүңүз. Бүркүттүкүндөй карайт го сиздин тике көзүңүз. Тийсем менден, агайым, азыр чымчып алайын. Анан дат деп жүрбөңүз, жыгылып анда калсаңыз. Кыдырып келдим кыргыздын ау. Мына гүлчө баткен алайын. Чымчысаң өтпөйт мен жака көргөмүн, жеңиш билесиң сендей акындардын далайын. Мен да көкүрөк кагып чыкканмын, сенден жеңилип кантип калайын? Анда эмесе мен деле сизге суроо салайын. Билбей жүргөн көп нерсе бар, ушул жерде билип алайын. Чачыңыз неге түштү элең, ушуну суроо салайын. Кагылайын, Жеңишбек, өзүңдү кошуп ырдайлы. Маған айтышка келди деп турсам, суроо берип жатат го, карачы, таалым кыз келген турбайбы. Ал чачымдын түшкөн себеби ал табигаттын белгиси. Ал карыдың деген белгиси. Карылыктын белгиси келгенин айтып турамын. Башым элең асылат, чачым элең асылат, Жеңиштин бул эмне кылганы? Сыйлап ырдап олтурсам, толтурат десем чаланы. Ушул жерден аябай эр сайышка түшкөндөй аябадың го балаңды. Талым кыздай деп айттың, ушундай жаман кеп айттың. Мен талым кыздай ырдасам, өзү кемпир болуп калабы? Эй, жакшы толгоп алыпсың комузуңда буруну. Кемпир дебесем мени, таалым көбөккө берген суроону. Ал жагы болсун тамаша, ак менен ошол каранын, иним, айырмасын айырып көр. Дагы кандай айтасың, дагы бир жолу кайрып көр. Кубалашып ырдайлы бүркүт менен барчындай. Шаңдурак ырдаң, агайым, ырдабаңыз салкындай. Айтышсаңыз болбойбу Токтогул менен Барпыдай? Токтогул менен Барпыдай ырдайын десем, ырым жок. Ал үчүн болушуң керек, Токтогул болушуң керек, Барпыдай. Сен комузуң колгоң кармайсың, такылдайсың, сайрайсың. 9 күн кечкен ырдап көр, баары бир Токтогул болоң албайсың. Аталар айткан сөздөргө азыр окуп таңбыз да. Аталар чыккан илгериң, азыр жаңы акындар барбыз да. Кантип алардай эле болбойбуз? Аталар өтсөң артынан, биз деле аларга чаңбыз да. Аталардын артынан акынбыз да, барбыз да. Ошол акындардын эзелки биз куйругубуз да, жалбыз да. Анан такылдап сайрап ырдасак, баары бир боло албайбыз Калмырза. Анык кептиң айтасыз, агай, көп иштерге жарайсыз. Сиздин агам деп койсом, тил менен жаман сабайсыз. Түшүнбөй калдым, а бирок жанатан бери мойнуңуз бурулуп калды бул жака, шариктерди карайсыз. Кагылайын, жаниним, мен учурашып кайтканым. Анан өзүңө дагы кичине боорум ачып жатканым. Кайталай бербе кечегиң, Жеңишбек Эламандын айтканын. Айтпа десең, кечеги сөздөрдүң андан айтпайын. Эйде. Мен деле сизден байкадым кечеги сөздүн айтканын. Эй, баардык нерсе башынан, анда кайталообош иштерди башынан агам баштасын. Айтышат десем, бул бала сындап келген турбайбы? Комузун кармап байкасам, чындап келген турбайбы? Устатына тап берип, кокуй ырдап келген турбайбы? Эгер андай болбосо, анан ушинтип да кишиң ырдайбы? Ар бир айткан сөздөрүң мааниси тунук, анык да. Агалар кеткен жол менен бассам, мага да жарык да. Сизди сыйлап ырдадым, сиздин сонун ыргагың. Сизге ырдап жатканым өзүңдүн элең ырларың. Эй, кагылайын, жаниним, бүгүн ырдап турабыз тил таңдайыбыз бардыктан. Мендей ырдап калганың сабак алып жүрөсүң, ырдайсың даңандыктан. Сизден сабак алдым деп кубандырып турасың. Мен дал жагын ырдайын. Кагылайын дой, жаш балаң оюнга кумармас бала. Кайрылып шакка коно берсең, калыктай акын боло бер. Бурулуп шакка коно бер, барпыдай акын боло бер. Толгонуп шакка коно бер, иним, токтогулдай боло бер. Акындарды бир кубаттап, шаңгы кол чаап коелу. Биринчи раундубуз ушуну менен соңуна чыкты. Биздин Сапар акыныбыз беш упай алды. Кол чабуулар болсун. Ал эми атаңдашы, өзүнүн шакирти Жеңишбек акыныбыз бир упайга ээ болду. Экинчи раунд. Акын болсоң шарырда, жүрөгүңдө барырда, өзүңдү бир аз кичине мактап ырдап көрөйүн, жүрөгүмдөн ырымды тактап ырдап көрөйүн, өзүңдү бир күн калкалап тактап ырдап көрөйүн, көмөкөйдөн ырымды өзүңөн, иним, төгөйүн. Асыкем мага айткандай ак батамды берейин. Акындардын алды бол, болбосоң ошол барпы бол. Акындардын артында Токтогул менен Алымкул өзүндөй болуп ырдагын, болбосо жеңи жоктун айтылуу сөзүндөй болуп ырдагын, болбосо Эстебестин өзүн тарт, Ашыралынын сөзүн тарт. Болбосо барпың аганын көзүн тартпай карачың, ошол бир жыргал кезин тарт. Токтобостон шарылдап, жоргодой сөздү чайкадың. Ысык Көлдүн өзүңдөй жээгиңде мени чайпадың. Агайым күчтүң экен деп бүгүн туура байкадым. Эми угуп туруңуз, өзүңүзгө мен өзүм кайра эле өзүңүздүн сөзүңүздүн айтайын. Ар бир айткан сөзүңүз кулагыман илинет. Өзүңүз бирден айткансыз, жакшы акындын кандайы эки сөз деле билинет. Сен дагы ырдап ушинтип, тез ырдашка көнгүн да, тез ырдап минтип кошул да. Устаттык сага милдетим, ушул сөз сага кошумча. Менин тез ырдап калган себебим, автомат болуп атанган Жеңишбек менин досум да. Акындыктын чын эле чогун кечкен экенсиз. Бары менен кайдагы жогун кечкен экенсиз. Жеңишбекти дос дейсиз, автомат акын турбайбы, анын огун жеген экенсиз. Мен деле атым Жеңишбек, мен деле болом кийинчең автомат болуп атылсам, анан кийин не дейсиз? Не демекмин андан соң, азамат бали демекмин. Ашып жүргүн ошентип акындыктын белесин. Минип жүрмүн демекмин төкмөлүктүн кемесин. Ай, өзүңдү көргөн кезектен элестетип жүрөйүн кадимки калктын ошол элесин. Ай бале. Эсен болсун деп тилейм биздин кыргыз өлкөбүз. Өмүр бою тигилсин биздин кыргыз үй деген өргөбүз. Өнөрдүн маган учугун улантып бердиң, агайым. Өлбөңүз, агаң, өлбөңүз. Артыңан чыгар шакирт бар, кабатыр болбоң өлсөңүз. Мен асманга чык, асманга учкан куш болуп, болбосоң өскөн четеммин. Анан ушул сөздү мен азыр айтып өтпөсөм бекермин. Анткени шакирт болуп артымдан Жеңишбек өсүп келатат. Анда мен ой өлбөйт экенмин. Максатыңыз жакшы экен, максатыңызга жетиңиз. Кудайым берсин өмүрдү, 120га жетиңиз. Калганына жооп бербейм, мейлиң өлүп кетиңиз. Өл десең, иним, өлөйүн, пешенеге келгенин андан ары көрөйүн. Шакиртим үчүн мен өзүм сага карегим чукуп берейин. Бале, баракелде, азаматсыздар, акындар. Алгачкы берилген упайды жалпылап эки раунддун жыйынтыгын чыгарып койсок. Жеңүүчү аталып келаткан Сапар акыныбыз биринчи жана экинчи раундда топтогон упайынын жалпы саны 9 упай. Кол чабуулар болсун. Ал эми атаңдашы Жеңишбек Маматов эки раунддун эсебинен 2 упайга ээ болду. Акындар кол алышып, кучакташып койсок. Эреже боюнча жеңилген акыныбыз чыгып кетет. Ал эми кайрадан жеңүүчү акын аталып Сапар Чукмажанга. Баракелде. Сапар Сулпуев. Ал эми атаңдашы Кытай жергесинен келген кытайлык кыргыз туугандарыбыз Мамбет Токтоөмүр. Балакандар, беттеш. Орун алабыз. Биринчи Браво! Курчуй баштадым эми мен. Мен коноктор келсе керилем, мен коноктор келсе семирем. Куш келипсиң, жан иним, ошол боордош кыргыз элине. Рахмат анда, Сапаке да, мен таап келдим элимди, таап келдим жеримди. Анан коноктор келсе сыйлабай семирейин дедиңби? Төргө койдук мынаке да оор жүктү көтөргөн океандын кемесин. Эми калыстарды мактасак, коррупция дебесин. Туугандар, элестетип тургула, Сапарбек байке менен бир чыктым. Элестетип тургула кадимки баатырлардын элесин. Анда, Сапаке да, баштаңырыңды азыр көргүлүктү көрөсүң, эй. Сапардай болгон акынды бул коркутуп келип баштады. Найзасын сунуп өзүмө бул коркутуп келип баштады. Карачы, найзасы тийип Сапарга, Сапар жыгылып түшө жаздады. Ой, андай эмес, Мамбетим. Бул семирем деген себебим, мен сүйүнгөндөн семирем. Тууганым, келсең, ат минип алга карай теминем. Түшүндүңбү айтканга? Мына түшүндүрдүм эми мен. Анан атайын келген экенсиң, кичине сыйлабырдайын сен кызыл суунун жеринен. Сыйыңа, байкең, рахматтан. Эл менен мен эл болом, эл менен дайым бир болсом, мен адашып калбайм туманда. Анткени өнөр издеп мен келдим. Мергенден болот шыраалга, мээнеттен болот чыгарма. Улуулардын сөздөрүн, байкең, унутпаң, эстен чыгарба. Мен өзүмө дагы ишенем, бирок ишенемин Кудайга. Мен делең аганы сыйлайм биринчи, сизди таштап кетпейм ылайга. Анан упайды да ойлоп агайын, бул жерде муңайба, байке, муңайбы. Упайды такыр ойлобойм, мен упайды такыр болжобойм. Ал пешенеге жазганы жеңсең өзүң жеңесиң, жеңилсем мейли, жеңилем. А бирок айлансаң болот ушундай меймандос кыргыз элимен. Мамбет, өзүңдү кошуп ырдайлы. Ал Мамбет келген кезекте Манаста жанына ошол алмаңдың отургузган турбайбы. Кагылайын, туугандар, алга кадам баралы. Мамбетте ал Мамбет кылып, калкым кол чаап тосуп алалы. Ырас, алыстан келдим агайында, ашуусу бийик бел менен. Аргымак минип мен келдим, таштуу корум жер менен. Бул жерде көрүшүп мында кубандым, кары досторум, курбу курдаш тең менен. Байланганда жүрөк тамырым, менин бакытым кыргыз эл менен. Кагылайын, жаниним, сенин сөздөрүңдөн айланам. Көргүң келип кыргызды, жоодурап келген карегиң көздөрүңдөн айланам. Жеңем деп сенин айта албайм, менин мишен кылып той пайдалан. Коноктуң минтип сыйлаган биз кыргызбыз, мында карачы. Кандай киши келсе да, кыргыз жок ак дасторконун жайбаган. Кантип ырды баштайын мен, кутмандуу күндү мактайын. Келген элге жайнатат кыргызым кымызын, айран акмайын. Анан Алмамбет болуп сен келсең, мен сени коногум кылып сактайын. А бирок, Макең, айтарым сөзүңдү бир аз оңдогун, колуңа комуз сомдогун. Алмамбет кылып мен сенин өзүм тосуп алайын. Анан жана найза сунам деп айттың, андай Коңурбай акын болбогун. Бул өнөр таймашыр таймашта улап турган кезегим улуулардын мурасын. Анан калмакка теңеп агайын, эмнегең андай сөздү кыласың? Бул өнөр таймашыр таймас, акындар күчүн чыңасын. Ырас, кыргыз деп келдим бул жерге. Чымчыкчаңы дагы жок белем, байке, чымчык да сүйөт уясы. Тамашалап ырдадым, эмнениң айтып турасың? Сен келгенде кубандым, мен делең айланайын кубатым. Эй, андай катуу сүйлөсөм, менин жоголуп кетмек уятым. Рас, чымчык сүйөттөң уясын. Аны сен жүрөгүңдөн туясың. Менин айткан каалоомду бирок жүрөгүңө муясың. Анан өзүң үчүн кандай билбеймин, Мамбет токто, мен үчүн сен асказоо менен кыясың. Жолумду билбес кишиге да кыя болом, агайын. Бирок жолумду билген кишиге жүрөгүмө түнөтөм, уя болом, агайын. Таалайлууң атып таңыбызда таңшып турган чагыбыз. Ак жүрөктөн ак сөздү мындан айтып турган чагыбыз. Бактылуу кыргыз эл менен балкып турган чагыбыз. Кыргыздын ысык көлүндөй чалкып турган чагыбыз. Кезеги келсең, ушундай кетирбей ойноп алыңыз. Тартып бир ой келди бул жерге бизди тамырдакы каныбыз. Айланайын кандашым, менин айланайын жандашым. Сага алтынын ырдын табайын, ырдабай кантип калайын? Тартып келди кан дедиң, каныңды тарткан жаныңдан сенин садагаң кетип калайын. О, кагылайын той жаниним, аселге кошкон балиним, агарып аткан таңыним, ар дайым аман бол иним. Ар дайымаң ушинтип эсен аман жүр, иним, эрикпей эл ойноп күл, иним. Деген агын суу дейт. Мына суу токтолбогондой, дал ушул эки акыныбыз биринчи раундда өзгөчө айтыш куруп берди. Анда акындардын алган упайлары менен сиздерди тааныштырып койсом, Сапар акыныбыз жалпысынан 9 упайга ээ болду. Кол чабуулар болсун. Кытайдан келген биздин тууганыбыз жалпы алган упайы 14 упай. Кол чабуулар болсун. Алган упайлары дагы да уланат. Акындар мокуу болсун, курчуй берсин. Экинчи раунд. Кагылайын, жан иним, Аселге кошкон бал иним, ар дайым эсел бол, эсен бол, иним. Өзүңө дайым кааларым, өнөрүң өнөр улансын, өнөрлүү жигит экен деп сага өнөр өнүм өлкөм кубансын, талантка талант улансын, таланттуу жигит экен деп сага таалайлуу элим кубансын. Сен сагынып келсең, өзүңдү сагынып келсең, кыргыздын агам ырда, агаң сагаң эмесең, ырдабай кантип тура алсын? Рахмат, байке, сыйыңа даң, рахмат ушул ырыңа. Кабылып калсам жакшы эле улуулардын сынына. Таймаштан бүгүн калышпай, чуркайын алга сызыла. Барыңды келдим сагынып да, көрсөм деп күтүп зарыгып. Сулайман тоо карачы турган экен тим эле, башынан ак кар жамынып. Бактылуу кыргыз элимдин бай ашат жашасын, бакытка колум алынып. Ала Ала тооң ой, кыргыз жеримде байкең арбын болсун жаңылык. Баракелде. Бизде жакшы жаңылык, а мына айылым турат жаңырып. Мына өзүңдөй элим келгенде сени күтүп алабыз сагынып. Куш келипсиң, жан иним, ордолуу Оштун жерине, Сулайман тоонун төрүнө. Болбосоң 11 кылым карыткан, ак 30 кылым карыткан ак бууранын жээгине. Атайын конок келген соң ырдабайт деген эмине? Ак комуз алып колумаң алтын ыр менен өзүңдү сыйлабайт деген эмине? Бир көм бир чөмүлүп кетиним бүгүн көгүлтүр ырдын көлүнө. Анан жана да сага айтарым: укканың бизден ыр болсун, көргөнүң бизден сый болсун. Эртең жолго чыгасың, көргөнүң сенин той болсун, бул жерде жегениң сенин кой болсун. Эртең жолго чыгасың, сага ачык асман жол болсун. Негизгисин айтарым, сени Кудай Таалам колдосун. Ак бууранын жээктерин да бойлоп келдим, агайын. Айтулууң ушул Ош шаарын ойлоп келдим, агайын. Түлкүдөй нечен түндөсү жойлоп келдим, агайын. Анан ашпасканы кыздар барбы деп, бул жактан орун очок алсам деп, ошо бойдок бир келдим, агайын. Атаңдын көрү жанагы жеңишим, кайда жүрөсүң? Эй, өзүңө иним айтарым, те шаар жака барып кел, конок келип калыптыр, күйөө бала кылып алалы, бул жерден 11 кыздың алып кел. Жок, макең, 11ин тең албайсың, сен али жапжаш баласың. 11 кыздын ичинен жүрөгүңө жакса кер бирөөнү тандап аласың. Анан жодураган көзүңөн садаган кетип калайын, сага өпкө боорум чабайын. Эй, Күйөө бала болом деп турсаң, сени мен күйөө бала кылып алайын. Сапакемдин ырлары да булак арып аткан таң беле. Оозго шириндигиң өзгөчө, шириндиги бал беле. Анан кыздардын айтелекте берди го. Агайын айтчың эмесе. Аларды тандап туруп алгыдай, алар көгөндө баккан мал беле. Рахмат. Эреже боюнча экинчи раундубуз дагы соңуна чыкты. Мына ушул биринчи жана экинчи раунддун жыйынтыгы менен сиздерди тааныштырып койсом. Эки акынды жыга чапкан каймана ысмы чукума жаңгак Сапар акыныбыз 13 упайга ээ болуптур. Кол чабуулоо. Ал эми Кытай жергесинен келген конок акыныбыз Мамбет Токтоөмүр эки раундда биргеликте 19 упайга ээ болуптур. Кол чабуулар болсун. Акындар ордубуздан туруп, кол алышып, кучакташып коелу. Албетте, жеңилген, ызасын тарткан акыныбызды кол чабып узатып коелу, туугандар, келиңиздер. Бул жуптукта жеңишке жетишкен Кытай жергесинен келген тууган акыныбыз Мамбет Токтоөмүр.